Даанышман аалымдар айтат: эки нерсе бар өтө жакшы нерсе, эки нерсе бар андан дагы жакшыраак. Биринчиси, жаштардын динге келиштиги өтө жакшы нерсе. Машалла, жаштайдан мечитке келип, намаз окуп, кары картаңдарга жардам берип, бейбечараларга жардам берип, кызматын кылыштык өтө жакшы нерсе. Ал эми карыган аксакалдардын динге келиштиги андан дагы жакшыраак деди. Карысы бардын ырысы бар. Өзүңүздөн чоңбу, ал кайсы улуттан болсун, толугу менен урматтаңыз, сыйлаңыз. Кайсы динде болсун, кайсы урматта болсун, сыйлаңыз. Пайгамбарыбыз айтат: ким улууларды урматтабаса, кичүүлөрдү ызаттабаса, ал менин үммөтүмдөн эмес деген. Союздун учурунда биз жашап келдик, маймылдан жаралганбыз деп, э? Демек, ким улууду урматтабаса, кичүүнү ызаттабаса, ошол маймылдардан болот. Адамдардан болбой калат, урматтуу. Ошондуктан эң жакшы эмне кылабыз? Урматтайбыз, сыйлайбыз. Пайгамбар экинчиси, кедей адамдын берешен болушу өтө жакшы нерсе. Колуңузда эч нерсе жок, ошондой болсо дагы жардам, кедей эмне кылат? Берешен өтө жакшы нерсе. Ал эми байлардын берешен болуштугу андан дагы жакшыраак деди. Алла берген нерсесини кайрадан көргүсү келет. Аллах Таала сизди бердиби, ошону сынайт, эмне кылат экен? Алла сизге бергиси келет, алгысы келбейт, урматтуу тууган. Ушул нерсенин тескерисинен айтат: эки нерсе бар өтө жаман нерсе, эки нерсе бар андан дагы жаманыраак. Биринчиси, жаштардын бузулуштугу өтө жаман нерсе. Жаштайдан кыздарга барып, денесин сатып, урушуп, тоноп, сигарет чегип, насыбай атып, ичип, өтө жаман нерсе. Ал эми карыган аксакалдын бузулуштугу андан дагы жаманыраак деген, урматтуу тууган. Ана кимдин келини экен деп турган болсо, аксакал, карыдыңыз го, карыгы менен жүрөк жашта балам. Бул эч кимге жакпай турган нерсе, урматтуу тууган. Ошондуктан Умар разиаллаху күндөн күнү пайгамбарыбыз келсе, пайгамбарыбыз ушунчалык көз жашын төгүп ыйлап жатат. Умар айтты: эй, Алланын элчиси, ким сизди капа кылды? Ким сизди таарынтты? Ким сизди мынчалык көз жашыңызды төккөнгө себепчи болду? Дегенде пайгамбарыбыз айтат: азыр мага Жабырайыл периште келип кетти. Эмне деп? Аллах Таала айтыптыр: кимдин ислам динде чачы менен сакалы агарган болсо, мен ага азап бериштен уялам, барып айтып кой дептир. Ошол ислам динде чачы менен сакалы агарган адам күнөө кылыштан эмне үчүн уялбайт, мен ошого ыйлап отурам дейт пайгамбарыбыз. Экинчиси, макул, тууган, эң жаман нерсенин экинчиси, байлардын текебер болуштугу өтө жаман нерсе. Байлардын текебер болушу өтө жаман нерсе, ал эми кедейдин текебер болуштугу андан дагы жаманыраак деди. Байго байлыгына, акчасына, машинасына, атак даңкына таянып атат. Кедейчи ары капкара, эч нерсеси жок, колуңдан эмне келет деп турган болсо, эч кимге жакпайт экен, урматтуу тууган. Ошондуктан бул момун мусулмандын сыфаты эмес. Момун мусулмандын сыфаты эмес, урматтуу тууган.